Мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүнүн сапатын жакшыртуу каражат менен убакытты үнөмдөөгө багытталган концепция. Жогорку кеңештин тийиштүү комитети талкуу кылган мындай сунушта кызмат көрсөтүүнүн принциби өзгөрүп, айрым тармактардын милдеттери кыскарып, ал жеке компанияларга жүктөлөт. Эгер долбоор колдоо тапса, жумуш мамлекеттик каттоо кызматынан башталат. Мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрдү бизнес тарабынан баягы аутсорсинг деп коебуз, ошол аутсорсингге берүүнүн уюштуруунун жолдору жана мамлекеттик кызматтарды калкка же бизнеске көрсөтүүлөрдү жакшыртуу максатында иштеп чыккан. Өлкөдө жалпысынан 416 мамлекеттик кызмат болсо, анын 264-ү акы төлөнүүчү, ал эми 152 акысыз кызмат көрсөтүшөт. Өнүккөн өлкөлөрдө аутсорсинг механизм киргизүү менен тейлөө функцияларын жеке компанияларга өткөрүп берип, мамлекет дээрлик түйшүктөн арылыптыр. Бирок бизде көпчүлүк учурда каттоо кызматына арыз берүү, паспорт, күбөлүк алуу учурларында көп түшүнбөстүктөр жер алып, документ кагаздарына байланыштуу кезек күтүү, толгонтокой иш кагаздарын чогултуу менен убакытты алышат. Экономика жана финансы министринин орун басары жарандарга, ишкерлерге ыңгайлуу шарт түзүлүп, убакыт менен каражат үнөмдөлөт деп ишендирүүдө. А бирок аутсорсинг механизмине азырынча кайсы тармактар камтылган боюнча тизме жок. Эл өкүлү менен долбоор демилгечилеринин ортосунда такташчу жагдайлар арбын экен. Биз ошол айында же болсо райондун борборунда даярбыз десе, анда биз ошол шарттарды түзүү менен же болсо сүйлөшүү конкурс жолу менен биз ошол талаптарды коебуз да, мисалга алсак сен 20 же болсо 15 кызматтын биринчи жанагы фронт офис арыздарды кабыл алуу функциясын жасайсың, алга биз мынча сомду төлөп беребиз деп сүйлөшүп туруп, анан ошол функцияны аткарып бизге чогултуп берип турат да. Бирок бул механизмди ишке ашырып, тейлөө функцияларын жеке ишканаларга берүүдө каржы маселеси кандай чечилери да бүгүнкү күндө ойлончу иш. Өнүккөн мамлекеттерде ишке ашкан мындай эрежелерди биздин коом кандай кабыл алып, бюджеттин чама чаркы жетеби деп депутат Шералы Абдылаев сарсана. Анткени казынасы бай мамлекеттерге чакан Кыргызстанды салыштыруу мүмкүн эмес. Жомок мыйзамды жүзөгө ашырууга азырынча эрте деп сыпаттайт. Bu мыйзамга биз ошондой аутсорсинг берүүгө мүмкүнчүлүк бар деген гана норманы киргизе жазасыз да, бул биринчиси. Экинчиси, сиз айткан тармактар боюнча сөзсүз түрдө мен жанагы айткан тармактар бул эл аралык тажрыйба тууралуу айттым. Ал жерде эки багыт бар. Биринчиси бул ГЧП механизм аркылуу, экинчиси болсо ошол аутсорсинг механизм аркылуу мамлекет өзүнүн функцияларын же болбосо кызматтарын жеке тарапка өткөзүп берет да. Бул жерде мындай акча бөлүнүп берилет, бөлүнүп берилбейт деген маселе жок. Наоборот, ошол азыркы күндө белгиленген өлчөмдө канчалык деңгээлде жакшыраак кызмат көрсөтүүнү алып баруу жолдорун издөө болуп атат. Мен ойлойм, бул аутсорсингге берсе кандайдыр бир немелерди ушул эле каралган акысы менен ушул каралган акчалар менен аны көбүрөөк натыйжалуулугуна жетишсек болот да. Эгер биринчилерден болуп аутсорсинг механизмине каттоо кызматын өткөрө турган болсок, паспорт даярдоо милдети каттоо кызматында калат, ал эми документ чогултуу, арыздарды кабыл алуу жумуштары жеке компанияга берилет. Бул өзгөчө алыс аймактар үчүн калкты тейлөөгө жакшы шарт түзүлөт дешет министрлик өкүлдөрү. Биометрика жана Face ID деген менен фронтту берели дегенбиз, ошо жеке документтерди кабыл алуу боюнча. Ошондо паспорттор даярдоо бизде калат. Кабыл алып кайра документти, даяр документти берүү боюнча уже частный цондорго берели дегенбиз. Ошол эле кезде жарандар мүмкүнчүлүгү болот жана мамлекеттик цонго кайрылат же частный цондорго кайрылат да ошондо. Бирок өнүккөн өлкөлөр эч ак эле мындай тейлөөгө өтүп кетишкендигин мисал келтирген депутаттар да болду. Кыргызстан союздун эрежелеринен чыга албай тейлөө сапаты жакшырбай артта калган, дейт Нурбек Тотонов. Кайкы орбан элдин баары жалып кылып атат. Азыр элдин баары телефонго тартып алып, бир мындай болуп атат, андай болуп атат. Бүт жалып кылып аткан. Ошолорду жоюш үчүн булардын өздөрүнүн күчү жетпейт. Канчалык ачса дагы. Анча сотрудникти содержать эте алышпайт. Андан көрө бириш керек частный услугаларга. Баасын койсоң, ошону контроль кылып койсоң, канчалык частный компаниялар өздөрү чуркап аракет кылат. Сервис көрсөтөт. Мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүү боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу концепциянын долбооруна ар кандай сунуш пикирлер айтылып, транспорт, архитектура, коммуникация комитети соңунда кайсы тармактарды жеке ишканага өткөрүү боюнча тизмени кийинки келгенде так көрсөтүү керектигин эскертишти. Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Саакиев, New TV.